Выше. Неге камерада kullan. Жоқ, мен келгенде эле почему-то мени булар жакшы көрүштү, тажеңи. Чүй облусундагы Искра айылында ороз айы башталгандан бери күн сайын оз ачар уюштурулуп келет. Бүгүн Абдулла Дикарахунов жолдоштору менен айыл элине оз ачарга камылга көрүп жаткан кези. Мы с друзьями собираемся готовить ифтар, аузашар для своих. Мы на первый готовим рыбный суп. У нас на второй плов будет. Готовится она из рыб, из картошки. Можете добавить приправу черный перец, там лавровый лист, чеснок и огонек острый. В принципе, все. Бүгүнкү оз ачырууга 18-19 жаштагы уландар ортодо каражат топтоп, ар бири үйүнөн колдон келген тамак ашын жасап келишкен. Мы все друзья здесь все скинулись, собрали сегодня. Вот сегодня утром поехали, все купили, приехали напитки из дома. Все из дома вот эти пироги, все булочки испекли, выпечки. Кто что могли испечь, все принесли сегодня. И сегодня будем готовиться ко всему этому. Рано утром в 6 мы все на базар поехали, все купили. Священный месяц Рамадан, мы это все покупали. Ради довольства Аллаха, чтобы наш вот этот, весь священный месяц Рамадан, наши в каждой молитве все приняли. И чтобы все приходили, угощались. И чтобы в следующем жизни вот это наше, что мы делаем, чтобы это все принялось нам. Ашпозчу Малик Лилис жаштарга баш көз болуп тамак ашты жасоону колго алган. Ашпозчунун айтымында паалоону Дунган эли ашыкча даам берүүчү азыктарды кошпой жасайт. Ал эми Дунган элинин улуттук тамактары үйлөнүү тойлордо гана чанда жасалат. Ну тут разницы нету между узбекским и дунганским. Просто они добавляют, да, изюм добавляют вот эти все, а мы не добавляем. У нас сходится мясо, лук, морковка, рис. Вот 3 вида ходится и все. Искра айылында бул жол менен 5000ге жакын жашоочу бар. Кыргыз, орус, дунган, өзбек тектүү ар улуттун өкүлдөрү жашашат. Алардын бири Жумгалдын кызы Асылбүбү Көчөрбаева Дунган элине келин болгон. 7 баланын бактылуу энеси. Асылбүбү айымдын айтымында айылда ар улуттун өкүлдөрү жашаса дагы бири-бири менен жакшы тил табышып, ынтымакта жашап келишет. Мен жакшы көрүштү. Мен наверное жакшы келин болгон болушум керек деп ойлойм да. Баарыбыз тең ынтымакта жашайбыз. Баарыбыз тең жакшы жашайбыз, Кудайга шүгүр. Биздин салттар почти даже окшошуп кетет. Баарыбыз тең бир Кудайга ишенебиз да. Булар деле, биз кыргыздар деле. Анан салтыбыз почти бирдей эле почти. Бири-бирибизди сыйлайбыз, бири-бирибиздин үйлөрүнө барабыз. Кыргыз салттарын деле төркүндөрүм келгенде кыргызча эле. Булар туугандар келсе ушундай эле, ушундай баарын бирдей эле колдоном да, кыргыздыкын деле, дунгандыкын деле бирдей эле колдоно берем. Анан ушинтип мечетке чакырышат. Келебиз, анан ушул жерден намаз жасайбыз, тамак ичебиз. Бизге сумкабызга салып берет, түрлүү тамактарды баарын тең үйгө көтөрүп кетебиз. Кичинекей балдарыбыздын баары ушакта, көрүп атасыңар, бүт ушактан. Ушактан оз ачышып, ушактан барышат. Кичинекей балдар да кошо ичишип келишет. Мечет аябай жакшы көрүшөт. Менин балдарым уже 1 эме саат 4 келгенде эле мечетке барабыз деп чуркай баштайт. Менин неберелеримчи. 2016-жылы нарындан келдик. Келгенден бери бул мечитке келип жумага, орзо убакта таравих намазга бияка келип окуйбуз. Анткени таравих намаз күнүгө окулат да. Күнүгө калтырбай окуганга аракет кылабыз. Көбүнчө бияка келгенде мага көбүнчө жардам берип турушат. Мечитке киргенге чыкканга ошон үчүн келем да. А мага да мына приятный да орзо кармаганга. Ушундай адамдар менен. Кыргыздар дуңгандар менен аябай мындай тыкыз байланышканбыз. Аябай ынтымактуу турабыз. Бири-бирибизге, например, кандай десем,
жөлөк болуп турабыз да, негизи ушундай ифтарлар кылып турабыз, мечиттерге барып турабыз. Жакшы бир проекттер болсо, ошолорду алдыга жүргүзүп турабыз да. Негизи ошо биздин Дунган калкы менен ортобузда жакшы ынтымак бар. Максатыбыз эмне? Ошо ынтымакта эле жашаш, аманчылыкта, ынтымакта, иманда. Абдрахман Тияхунов аталган айылда өмүр сүрүп жатканына 61 жылдын жүзү болду. Абдрахман аксакалдын айтымында Израилинде чечен улутунун өкүлдөрү дагы жашаган. Ынтымак бизде жакшы, Кудайга шүгүр. Кудайга шүгүр. Күндө эле иштер. 30 күн, бир күн бош болбойт. Балдар 15-16 жаштагы балдар чогуп иштер жашап атат. Баары мусулмандарга тынчылык болсун, дүйнө тынчылык болсун, бизге Кыргызстан тынчылык болсун. Бизге азыр жакшы президент Садыр Жапаров аябай жакшы киши. Вот бизге баарым карап атат, бизге иштеп жатыр, баарым заман тынчылык болсун, аман болсун, балдарга өмүр узураак болсун. Зымрат Эркинбекова, Жолборс Пайзылдаев, Марал телеканалы, Искра айылы. حتى إذا جاء